Bu kitapta, bu romanda ben ayağa yakışı görüm. Sebep 5 yılım gitti bunu yazganda. Jolomamı tuttum, güyütün kandıp götürdüm ben. Şul poeziya saktap kaldı da. Bireler çıktı. Ey kemper, nevrelerin tuşunda kök çay içip oturuverbesin mi dedi. Kara jamınıp, çümkönkөндүн en jaman jaktarı var, şunday jaktarı var. Аны да колдобойм, муну да колдобойм. Мен Кудай айланайын, ушуларга ыйман берсе экен, жакшылык болсо экен деп эле күтүп отурам да. Жаңы жылга жаркырап кирип баралык, коёндой жумшак, күнөөсүз, жакшы жыл болсун. Саламат урматтуу карман, көрөрман, бүгүн биз кыргыз эл жазуучусу, белгилүү акын Меңди Мамазаирова менен Сыябан Маек курабыз. Сыябан Маекти Бишкек студиясында мен Бурулкан Турдубек кызы алып барам. Миңдайым, кош келдиңиз биздин студиябызга. Рахмат. Бүгүн ушул күнү эмне менен алексиз? Чыгармачылыгыңыз кандай азыр? Мына эми башыбыздан кетип аткан жолборс жылы, э? Ооба. Ошо жолборс жылынын кирип келгенде дагы ошо интервью бергенде айттым эле каналдаргачы. Жолборс жылы деген бул кубаттын, энергиянын, тазалыктын, күчтүн символу. Биздин мамлекет ошондой болсун, элибиз ошондой болсун деп тилек кылдым эле. Албетте, баары аралаш болду, жаман да, жакшы да болду. Анан эми жеке чыгармачылыкта эмне? Жеке чыгармачылыкта биз өткөн жылы, бул жыл эмес, өткөн жылы биз үчүн өтө жагымдуу нерсе Жолмон Мамытовдун, кыргыздан чыгаан акын Жолмон Мамытовдун 80 жылдык мааракелери болуп, Бишкекте өткөрдүк, Ошто өткөрдүк. Анан эң жагымдуусу биздин ошол жолондун жолун жолдогон жаштар Ошко барганда айтылуу Сулайман тоосуна чыгып ыр окуш, анан атаган көрү ак буран жеңин ыр окудук, Сулайман тоосунда ыр окудук, Босфор деңизине барып окусак деп бештетишкен да деп тилек кылышкан. Анан ошонун баягы жаштын тилегин берет деп ошол бул Türk soyunun жардамы менен, жакшы адамдардын жардамы менен бир 12 киши барып биз жылдын аягында жолондун 80 жылдык мааракесин өткөрүп, ошол Босфордун жээгинде кыргыз тилинде кыргыздын ырлары жаңырып келди эле да. Анан өзүм чыгармачылыгыма келсем, быйыл бир пьеса жазып бүттүм. Бул пьесада мына аялдардын образы да. Таш жүрөгөнүн балдары деген пьеса жаздым. Азыр эми азыр иш жака көрсөтө элекмин турат. Андан баштагы жылы Эвтаназия деген кинопоезд жаздым. Эвтаназия бул жанагы айыкпаган ооруларды, такыр ооруларды өзүнүн ыктыяры менен эме кылып коюу да, өзүнүн ыктыяры менен чыныгы дүйнөгө жөнөтүү. Эми бул деген, бул маселе деген бизде, биздин мамлекет аны кабыл алган эмес. Дүйнө жүзүндө 5 мамлекет кабыл алган. Ал эми бизде кабыл алынган эмес. Бул өзү ушул өткөн кылымдын 83 жылы экен. Бул биздин литературная газета деген чоң газета чыкчу эмес беле. Ошондо бир профессордун, орус профессордун макаласы чыккан. Ошол бизде ошондой үмүтсүз болуп калган, мисалы жанагындай такыр айыкпай турган, же болбосо баспай калгандар, ушул адамдарды өздөрүнүн ыктыяры менен эвтаназия кылганга ушундай мамлекет ушул эмени кабыл алса болобу деген чыккан да, анан элдин аябай талкуу болуп, ызы чуу болгон. Ошондо айтышкан, бул деген жанагы лагерь гулагтай болуп, мындай ыңгайсыз адамдарды жок кылып коюунун жолу болот, биз аны кабыл албайбыз деп андай мындай болгон да. Анан ала ошол кылым менен кетти да. Баягы Шаканов дайым айта берет го, Европанын канализациясын эмес эмесине, цивилизациясын эмес канализациясына туташып алдык деп калат го. Ошонун сыңарындай бизге бул естественный, табигый нерсе, бардык жоктон дүйнө жүзүндөгү эмне болуп атканын баары көргүчтөп кирип келбедиби? Анан ошондой сыяктуу бир маселени козгогон кинопоезд жазгам. Анан ошону жаңы тема экен. Ооба, жаңы тема бул. Анан эми аны мен үчүн деги эле адабият үчүн жаңы эмес өзү бул. Биздин кыргыз эмеде жаңы. Анан ошону кино тармагына берип көрдүм да.
Берип көрсөм алар андай деп, мындай деп анан алар алга деле койгон жок, тарта деле койгон жок. Себеби дегенде кеширип койсун мени. Кинонун тармагы ал башка жакты киргизбейт эч качан, оңой менен киргизбейт. Китеп, мынал китепте. Кайдадыр саргалдак зар ыйлайт деген темада башка бир чыгарма аңгеме. Ал эми эвтаназия ортосунда анан туткак деген аңгеме менен жыйнак кылып чыгарып койдуңуз. Үчөнү бириктирип кичинекей жыйнак кылып чыгарып койдум. Бул акыркы китебиңиз болот. Акыркы китебим да. Эми жаңы китеп деп койсо болот. Быйыл кылган иштерим мисалы отчет берип атпайбы. Анан мурдагы китебим болсо, мынау Аймаран болсо, бул биринчи жанагы биринчи чыккан сага бергенде ал эме болчу? Пикассонун Жаклин сүрөт. Гүл кармаган Жаклин менен чыккан. Бул экинчи жолу чыгарганбыз. А бул шорду шордуну эме көрсөттүк да, токтоол сыйлыгына. Көрсөтсөк адабият караган жок да, карабай театрга анан художниктерге берилди да. Ошол токтоол сыйлыгына көрсөтүлүп анан берилбей калган. Бирок абдан кеңири окулуп аткан чыгармалардын бири бул э. Бул эми баарыбызга таанымал, баарыбыз көпчүлүк баягы меңди окурмандар, адабият окурмандар, анан азыркы замандын агымын билгиси келгендер ушул китепке кызыгып окуп атышат. Бул экинчи жолу басылып чыгарышы деле ошого далел го дейм окурмандардын. Себеби дегенде биринчисин жазып алып туруп эми каяктан чыгарам, кайсы акчама чыгарам деп анан башым айланып жүрүп анан бир барып көрөйүнчү дедим да. Тилек, алтыным, мен ушундай бир чыгарма жаздым эле, сынчылар жана башкалар, элдин баардыгы прозаиктер ушул заманды жазбай атасыңар деп бизге дайым эле доомат коюшат да. Анан бул 18 жылы чыкты да. Канча жыл болуп кетти биз эгемен алганыбыз. Анан мен жазып атканмын, анан бүтүрүп ушундай жаздым, чыгарып бересиңби, мен болсо билесиң, тыйыным жок десем, мен окуп көрөйүн деди. Ой багыш, окуп көрүп эле эже чыгарам деп алып келиңиз деди. Анан жана биринчи немесин 500 кылып чыгарып берди, 500 экземпляр. Эми ошого да ыраазымын да. Анан аны дароо эле алып кетип атпайбы, талап кетип атпайбы? Анан ага сүйүнүп кетип анан кайра чыгара алды, анан мындай кылып туруп анан 2000 чыгарып атпайбызбы? Азыр ошо нуска деген бир эле китеп дүкөнүбүз бар да, ошондо турат эми. Бул китепти, бул романды мен аябай жакшы көрөм. Себеби 5 жылым кетти муну жазганда. Анан ыргытып үргөн күндөрүм болду, кайра жазган күндөрүм болду, ошентип 5 жылдын жүзүндө жаздым. Бул китебим абдан көп кырды, көп ойлорго түрткөн китеп. Кыскасы буга 7 кишинин эмеси жазылды. Пикири, ой пикири. Биз адабиятчы, сынчы эмеспиз, бирок сынчылардын баасына ишенсе болот да, алар эми абдан талдап чыгышат тартыптуу кылып. Эсенбай Нурушев дагы абдан жакшы баалады. Ооба. Бирок бул көп сөздүү экен деп атат да. Ошол сыяктуу пикирлерге кандай карадыңыз? Мындай катуу кабыл алдыңызбы? Жок, катуу кабыл алган жокмун. Себеби дегенде Нурушев көп сөздүү деди, бирок азыркы дүйнөдөгү эң бир алдыңкы мыкты 10 прозаикке кошо тегип ошондой талап болуп атпайбы мага? Ошентип айтпайдыбы? Анан бул көп сөздүү деген туура эле болот. Бул роман деген өзү ошондой болот да. Бул роман дегенде мынау мисалы азыркы мезгилде аябай кыска жазып атышат, 150 бет, 200 бет менен 100 бет менен деле роман деп жазып атышат. Мынау чет мамлекетте Россиянын акындары, эме жазуучулар. Ал эми мен өзүм дагы ушул заманды көлкүгөн, балкыган кенен кесири бергим келди да. Мисалы пикирлерге, анын ичинде сын пикирлерге, каалоо тилектерге карап туруп ушул кайра карап чыгайынчы деген ой жок болуп. Жок, кандай ой жок. Кайра карабайсыз эч качан. Мен бирөөгө окутпаймын дагы. Бирөөлөр болот го, бирөөгө окутуп анан сен туура десең чыгарайын, тигиндей мындай деп. Эч качан мен чыгарманы бирөөгө окуткан эмесмин. Себеби дегенде ошо чыгарманы бүткөнгө чейин канча эзип талкалап анан кийин акыркы жыйынтыгымды берем. Бирок мында мен балама окуттум. Менин балам, чоң балам Мамытов Маяк деген бала, режиссер, юрист, сценарист. Менин ар бир чыгармачылыгыма аябай тыкыр карайт. Анан ушинтип да жазып коесузбу дегендей кылып бир көз караш болсо уже мен түшүнөм да. Мен ушул баланын табитине ишенем. Жол борчу, жемиштүү болду сиз үчүн. Жылы Мамытовдун экинчи өмүрү дагы жемиштүү уланды, кудай буюрса быйылкы жылы дегендей. Эми сиз быйыл эле кирген жоксуз да чыгармачылыкка? Ушу эң алгачкы аңгемеңиз 75-жылы,
Samat, men sen издеп келдим. 63 жылы. 63 жылы чыкты. Анан акыркы эң чоңшул талаштуу, эң салмактуу чыгармаңыз бул Аймаран. Ортодо бир канча жыл, 60-70 жылга жакын ушу чыгармачылык менен келе атасыз да, Кудай буйрса. Анан ушул чыгармачылыктын түшүгү, сизди чарчатып көгүнүшүлөр болбойбу? Чарчадым деп ушу колду такырлап таштап, ушу эмне кириштим эле ушуга? Тынч окатымды кылбайт беле эмне дүчөларыңыз болобу? Эсимде жок андай нерсе. Андай нерсе эсимде жок. Себеби дегенде менин атам Мамазайыр өзүнүн атын араң эле жазып коло койгонду билген киши. Мен азыркы акылы менен ойлосом, бул абдан акылман киши болгон экен. Ошол кишинин айткандары, жомоктору мен мындай чашоомун негизи болуп бериптир да, мен ошону билбептирмин да. Мен ошол уламыш болсо, жомок болсо ошо атаман калган ошонун бардыгы. Анан атам өзү мындай лирикалуу, качан болсо жылмайы, өз ишин кылып эле жүрө берет эле. Көрсө ишинде ырларын, эмелерин ойлойт экен да. А тиги апам болсо тескерисинче мындай зайил, катуу, баарыбызды катуу кармаган апам эле. Ошентип меники башынан башталганда, ошон үчүн анан билбейм, ошондой жазып эле жүрдүм, жазып ырлар жазып жүрдүм. Анан ошо студент кезимде биз студент, биздин эми ар ким өзүнүн студент доорун мактайт го, мактайт э. 60-65 жылды мен дайыма айтып жүрөм, студенттери биз аябай бактылуубуз да. Себеби дегенде абдан мыкты мугалимдерден окудук. Биз университетте эң мыкты мугалимдерден окудук. Ошол антикалык литературадан баштап, ошо 20-нчы кылымдын адабиятына чейин сонун мугалимдер окутту, кыргыз мугалимдер, орус адабиятынан берген, чет мамлекеттин адабиятынан берген мугалимдер бизге ушундай жакшы багыт берген экен. Анан ошо менен эле кеттик да ошентип. Анан ошентип жүргөн күндөрдүн биринде Төлөгөн Касымбековду чакырдык. Чакырып, анын баарын эмебиз да, мен баштайм да аны. Аны чакырып келип алып, ой, азыр эстесем уялам. Алтыкомбаевди да чакырып келип алып, сиз деген Алыкул Усмановду көрө албайт экенсиз го деген суроолорду берип. Ушу укканыбыз бар да бир жерлерден. Ушундай суроолорду берген кийин тиги Адам болгум керек деген романын эме повестин талкуулап калдыгынан, эй, тили тикенек кыз, сен бирдеме жазасыңбы? Жазам мен. Эмне жазасың? Мен аңгеме жазам, ыр жазам дейм да. Азыр эстесем уялам да, кыйратып койгонсуң. Эми анда жашсың да, жүрөк курч. Бирдемеңи алып кел, мага аңгеме, кара сөзүңө алып кел деди. Ии деп койду. Анан эсиме чыгып кеттир. Ал алып барыш керек, журналга чыгарыш керек деген анча деле биздин эме гезитке чыкса эле болду деп жүрөбүз да. Анан балдардан айттырып жүрүптүр. Жанагы бир кызыңар барго, ошол аңгеме берем дебеди беле деп. Анан ушул Самат, мен сени издеп келдим деген аңгемеми кол жазма түрүндө, кол жазмам дагы бир жаман, начар, өзү почерким жаман да, бере бергенмин. Ошондо экинчи курсту бүткөндө окуп атканда бергенмин да. Экинчи курсту окутук, анан үчүнчү курс болдук. Үчүнчү курстун бүткөндөн кийин 63-үчүнчү жылы каникулдан келсек, августтагы санына чыгыптыр да. Таң калышты. Анда ушул бир эле журнал, анан чыныгы жазуучулар, чоң жазуучулар деле кезек менен чыгат экен да. Баягы Алатоону кармап алып коридордо басам, ушуну элдер көрүп атат бекен деп, ушундай жерде менин аңгемем бар экенин билип атат бекен деп басам да, ушундай кубаныч болгон. Иши кылып, сиз үчүн чыгармачылык деген бул рахат да, бул жашоонун маңызы, жашоонун өзөгү, сиздин жашооңуздун өзөгү деп. Таптуура айтасың ошондо. Сиз бирок ушул ырда жазасыз, драма менен да алектенесиз, анан роман, кара сөз э, чылгый кара сөз менен публистика жазам. Публистикаңыз бар. Ушу бир жанрдан экинчи жанрга кантип өтүп жазып турасыз? Проза менен поэзиянын таяты дээрлик бир чыгарма калемкерлик болгону менен өтө эле эки башка да. Эми кызык да, баягы кубанганда, өтө кубанганда, анан аябай капа болгондо, кандайдыр бир мындай көңүлүм чөккөн кездерде ошол ырлар келет да, анан барып аны жазып каласың. Талпынам эй, учарга канатым жок, азыркы учур капаска камап койгон, мыйзамдарга баш ийбес адатым жок, сыртка чыкпа деген талап койгон. Жолон Мамытовдун күйүтүн кантип көтөрдүм мен? Ушул поэзия сактап калды да. Жалаң күнү түнү ыйлап чыктап атып, ушуга арнап жазып отуруп, анан ошол сооронуп, ошонун арынан кайра чыгып башымды көтөрүп кеттим. Анан ал биринчиден, экинчиден чоң балам аябай жардам берди да. Чоң балам Маяк Мамытов мага аябай жардам берди. Азыр деле алыстан карап турат,
Den soluğunuzdu karanız apa. Den soluğunuz siz de 80 aşığı jakındap kaldınız. Etiyat bolup, etiyat bolup dep turat da. Anan keyin aybay sın köz menen karayt. Aktrisa degen dramam koyulup atat. Ошону бир окуп берчи десем, ула убактысы жок. Такыр окуй албайт. Анан бир маалдан айтат, көрдү да барып, көрүп алып айтат. Бир маалда карасам дейт, эл окуушу үйлөп атам дейт. Окуй уят деп анан өзүм кармап калдым дейт. Анан ошол эме деди да, жактырганын айтты да. Бул драмаңыздагы канча спектаклиңиз коюлду? 7 спектаклим коюлду. Дагы бир Kuryer деген спектаклим ошо эч ким койгон жок, турат алган неме жок да, мындай каражат жок деп. Өнүк албай же болсо жакшы маани берилбей жаткан бир жанрлардын бири болот. Ошойт азыр деги эле азыр ушул учурда кам көрүш керек дагы. Драматургия деген мына китепти мисалы эптеп сөтөп чыгарасың, тарата бересиң. А пьесасыз, драматургиясыз театр театр эмес да. Жалгыз драматургияны айтып атпайсызбы? Жалпы эле мамиле канчалык деңгээлде сизди канааттандырат? Эч кандай канааттандырбайт. Hiç kanday adaviyat, madaniyatka işte ki bölüm böyt. Argım özünün, özünün menen özü. Misal Aytat Bey, bunu Aymaran'da çıkarış için jaldırap kana vardım da, jaldırap barganıma jarışı bir kere çıkarıp verdi. Andan giyinkisinin onu dağı arzan çıkarıp verdi. Anan antip jardan bir büsü kayaktan. A, men 70 yıldığıma 5 tonum çıkardım. Biz Kazat Akmatok'a öz meyleşken biz. Мен утулуп калдым. Ал 70 жылдыгында 7 том чыгармак, мен 70 жылдыгында 7 том чыгармакбыз. Ал деген маркум эркек экен да, аяктан бияктан болуп ал 7 томун чыгарып алды. А мен эме кыла албай, эки китебиме каражаттын айынан эле 5 том чыгып калды. Анан бирок Казаттын ошо 7 тому болгонун баары чыгып калганы жакшы болгон экен багы. Казак болуп калды дейм. Ошонун болгонун бардыгы чыгып калганы бул деген архив болуп калды өзүнчө. Анан ошонтон анан мен ошондо дагы мен Турар басмасынан чыгардым. Турар басмасынан чыгарганда сүрөнчүлөр болуп атты анчамынча. Эң аягында дагы айтып коёюн 56 000 калып калган. Ошон Турар басмасынын директору 5 болгур тилек кечип салды. Эже сиздей роман жазып, сиздей чыгарма жазгандарга мен тилегиме жетпей атам, гонорар төлөшүм керек деди. Ошо тилегине жетпей кетти. Менин эң жакшы көргөн, мындан да жакшы көргөн романым Турумтай. Турумтай. Бул Турумтай романымда, бул биринчи романымда. Анан бул романда 12 000 ушундай болуп чыккан экен экземпляр. Нускада 12 нускада чыккан экен. Эми элестетсең, ошону мен 3 айдан кийин таппай калдым. Ал эми муну болсо биринчи 500 чыгарганда элдин баары алып кетсе эле сүйүнүп муну 200 2000 чыгардык да. Азыр 5 Азыр басмада 800 дана жатат. А мен 106 000 карызмын. Кай жерде болсо дагы окумандарыңыз болуп турсун сөзсүз болду болсо эртең тарайт деп мен ишенем. Мен мындай нерсени сурайын деп атам да, негизи ушул көчүрдө интеллигенция, адаят, маданият ишмерлерине карата бир коомчулукта бир жабык, анан да өң карама дегендей бир дооматтарды айтып калып атышпайбы азыр? Интеллигенциянын, адаят, маданият ишмерлеринин миссиясы, милдети эмнеде коом алдында? Мен сөзсүз мен элимдин мекенимдин алдында элимдин мекенимдин көйгөйүн ырдашым керек деген максат бар. А бир эле мен эмес, эл баарын ошондой. Элдин көйүн айткан сөзүбүз, ырларыбыз, чыгармаларыбыз керек. Бул бардык адамзаттын бардык формация, жашоо формациясында бул ошол акыны илгертен бери эле айтылып келген ошол миссия биздин мойнубузда. Илгеркилер илгери Советтер Союзу деп коеюнчу, илгерки деген анда акындар деген коммунисттик партиянын рупору болгон. Коммунисттик партия эмне десе ошону жазышкан. Мына бир абдан чоң рамкага салып койгон милдет ушундай болгон. Ал эми бизде мына эгемендик келгенден бери оозубузга келгенде оттоп, мурдубузга келгенде жыттап жазып атабыз. Анын жакшы жагы дагы, жаман жагы дагы өзүңөр көрүп атасыңар. Бүгүнкү ушу коомдун маданиятка, билимге, динге, нарк насилге мамилеси бүгүнкү сизди канагаттандырабы? Сен аябай менин жүрөгүм ооруган суроолорду берип атасың. Мына мен өзү мусулманмын, э? Мен ислам дининдеги адаммын. Мен Кудайга шүгүр, Кудайга тоо. Мен динди эч качан чанбайм. Бала кезден ата-энебиз намаз окушун үйрөткөн, э?
мектепте такыр башкача өткөн коммунисттик духта тарбияда атеист болгонбуз. Бирок ошондо дагы бир тереңде бир кудуретке ишенчисин. Эми бир нерсени айтып берейинби? Ушундай мезгил болду да. Атеист болду. Анан бир күн жолунда айттым. Сен коммунистсиң, сен ушинтип жүрөсүң. Тиякты иштедиң, биякты дайым эле жетекчи болуп жүрөсүң. Сен Кудайга ишенесиңби дедим. Десем, не деп жооп берди? Эми бир кудуреттин күчүнө ишенем деди. Бул не дегендик? А мага ушул бир үй бөлө болуп жашап аткан аялына мен Кудайга ишенем, Кудай бар деп айта алган жок. Көрдүңбү? Так айткан жок. Эми бир кудурет барына ишенем деди. Системанын күчү. Ал эми мен анын Кудайга ишенерин билем, Кудайы бар экенин билем. А мен мындай сураганды ушинтип жооп берди. Көрдүңөрбү? Бул ушундай мезгил болду да бул. Ал эми ичиңде Кудайың болбогондо ал кандай болот? Ал эми күргүчтөтүп ар бир айылда жанагындай жүздөгөн канчадагы миң мечит салуунун кереги бар беле? Ошо мечиттен улам биз абдан Советтер Союзунан дагы өткөн ыймандуу болдукпу же болбой калдыкпы? Суроо мындай ушул жакта жатат. Бул бир. Анан дагы биз эч качан ушул заманда жашап жатып билимсиз биз мамлекетте өнүкпөйт, билимсиз элде өнүкпөйт. Караңгычылык деген кандай жаман нерсе, караңгылык деген нерсе. Ал эми быйылкы мен кубанганым, мынабу кайрда окусаң эле тиги мектеп оңдолуп атат, 15 мектеп салынды. Балдар бакча биздин Кара Сууда дагы, анан дагы биздин менин айылымдын жанындагы айылда Учарда 2 кабат Учарда Алтын Уя деген балдар бакчасы салыныптыр. Мына ушунун бардыгы биз жакшылык жолго баратабызбы? Качан биз 15 мектеп салыш элек бир жылда? Качан биз ушундай болчу элек? Себебиби дегенде эгемендүүлүктөн алгандан бери баары токтоп калбадыбы эле? Анан кубанасыңбы? Анан бир айта турган нерсем бар. Мен айтып эле жүрөм дагы мына силер немеден пайдаланып. Мен Акаевди аябай колдогом. Ал аябай жаш бардыгын жасайт деп мен колдогомун э. Анан ал андай болуп кандай болуп бүттү билесиңер. Ошондон кийин тиги сүт когозун күйгүзүп айранды үйлөп ичет болуп калгам. Ошон үчүн аны да колдобойм, муну да колдобойм. Мен просто мен жөн гана Кудай айланайын, ушуларга ыйман берсе экен, жакшылык болсо экен деп эле күтүп отурам да. Анан кийин бир нерсеге нааразымын да. Ушу бизде адат болуп калды. Келген эле президентти эртеси эле ошо кетсинге баштайбыз. Ал кетсин, ал андай мындай жалаң негатив жактарын издейбиз да. А мен ойлойм да мен ага мен ушул менин мамлекетимдин гражданы атуулу катары, жараны катары, жазуучу катары, ини катары ойлойм да, адам катары ойлойм да. Эмне үчүн биз келгенде жеңилин жерден орун колдон алып эле жардам бербейбиз дагы, дароо эле жаман жагын издейбиз. Ошондуктан 2 жыл 3 жылда кетиребиз, кайра жаңылабыз. Бул эми адат болуп калды. Биз саясатчы эмеспиз, бирок саясаттан сырткары кала албайбыз. Ал эми биз ушундай мамлекетибизди колдобосок, мамлекетибизди сүйбөсөк, мамлекетибизди өзүбүз жакшы көрүп, уруп, башка нерселерден эме кылбасак кантип өсөбүз? Ошону айтып эле атам, анын кимин кулагына кирди да кимин кулагына чыкты. Чоң рахмат эже, сиздей кишилер ушул өзүнүн да акыл, нарктуу сөздөрүн айтып туруш керек. Бир жолу бир аттуу баш төлө агай айтат, жүрөгүм ооруп калды дейт, сынып калдым. Мени бир эки жыйынга барсам, сиз самордун жанында эле чай ичип отурбайсызбы деп айтты дейт. Мени дагы ушундай айткандарыма бирөөлөр чыкты. Эй кемпир, неберелериңдин тушунда көк чай ичип отура бербейсиңби деди. А мен айттым, Шахановдун ыры бар дедим. 30га чыккан кемпир болгондор жокпу? 40га чыкпай чал болгондор жокпу? Дегендей, сен эгер чал сезсең өзүңдү, сен ошо неберелериңди, балдарыңдын маңдайында көк чай ичип отура бер. А мен ага убактым жок. Көк чай ичип жыргап отурганга. Себеби дегенде менин жашым бир топко жетип калды. Айтайын дегеним айтып алышым керек. Жазайын дегеним жазып алышым керек. Анан кийин кечирим сурап кайра жооп бер. Адам баласынын жашоо формациясын карасаң, бир доордон бир доорго өткөндө, бир системадан бир системага өткөндө, мына тарыхтан окусак, бул адамдардын жан дүйнөсүндө сөзсүз кризис болгон, улуу кризис болгон. Ал эмес мамлекеттин жан дүйнөсүндө кризис болгон.
Бирок, мына мисалы 17-нчи жылдагы тиги замандан буга өткөндө кандай адамдар кырылды, кандай болду, кандай укмуш окуялар болду, анан түзөлүп кетти. Ал эми биздики өтө узакка созулуп кетти. 31 жыл болду. Бул улуттук кризиспи? Бул улуттук кризис, улуттук мүнөз. Анан баягы биз нарк насилибизге кайтсак, таштоорунда кайтып атасыңар дейт. Кыргыздын чыныгы наркы башатын кармабасак биз эчтеке боло албайбыз. Себеби биз кыргыз гана бойдон биз ошол дүйнөдөгү бардык мамлекеттин арасында жашай алабыз кыргыз гана бойдон. Эми карабайсыңбы? Биздин кыз кыргыз кыздарыбыздын бардыгы капкара кийинип, көздөрүн жаап алып, көздөрүн гана калат, бетин жаап алып жүрөт. Мунун бардыгы жүрөк дезет. Мунун өзү жаман жактары да бар. Мен Ошко жакын жашадыкта биздин айыл э. Ошондо биз өзбектер менен абдан орустар менен катыштык да. Ошондо баягы паранжы бар болчу. Мен көзүм менен көрүп калдым. Ошо паранжыны эркектер кийип алып, кирип алып, аялдардын койнуна кирген окуялар болгон. Биз натенебиз айтат. Ал эмес кирип алып, аялчы кирип алып, бирөөнү союп чыккан адам эмелер болгон. Бул паранжыны эмес аябай жамангандын кара жамынып, чүмкөнгөндүн эң жаман жактары бар, ушундай жактары бар. Ал эми биздин кабыргасы кателек жан дүйнөсү калыбына келлек жаштарды туура эмес үйүткө үйрөтүп аткан адамдарга наалат айткым келет. Ошол. Эми эже сизге чоң рахмат. Азаттыкта мен да иштеп кеткенмин. Бул азаттык абдан мен үчүн абдан жакшы ыйык эфирлердин бири болуп эсептелет. Мен силерге ыраазымын, рахмат чакырганыңарга. Жаңы жылга жаркырап кирип баралы, коёндой секирген, жумшак, күнөөсүз бир өскөн жакшы жыл болсун. Маегибиз баягында мен сиз менен сиздин бир акыркы жазган ырларыңыздан бирди уккум келет. Жаңырлардан, э? Жаңырлардан. Көңүл ырларынан. Сыясы Кургайбек ырларыңыздан. Көкүрөктө бир куса бар. Кыял көктө колуң жылдыз сермеген. Эмнелер бар сен көрбөгөн, билбеген. Төөңүлдү жылдыз жаап турса да, көкөрөктө бир куса бар зилдеген. Терүүлүктө адам пенде эңсеген, алтын көөхөр ак сарайбы жетпеген, анын бар алаканда турса да, көкөрөктө бир сана бар кетпеген. Эр көкөрөк назиктиктен сүрдөгөн, таза көңүл бир жакшыдан бирдөгөн, жер киндигин ууштап турган чакта да, адам дили бир жамандан кир деген. Эмне керек куунап өмүр сүргөнгө? Ак мамилең дары болот билгенге. Бир жакшы сөз абат кылып өмүрдү, бул дүйнөнү гүлгө айлантат ирмемде. Сонун эже бар болуңуз. Чыгармачылык ийгилик сизге. Чоң рахмат. Урматтуу угарман, көрөрман, биз бүгүн Себан маекте кыргыз эл акыны, журналист, жазуучу, драматург Миңди Мамазаирова менен маектештик. Маекте Бишкек студиясында мен Бурулкан Турдубек кызы алып бардым. Аман болуңуздар, келаткан жаңы жылыңыз менен.